Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 22-ноябрь, Өзгөн мал базарындабыз. Тагыраак айтканда, сиздерге бүгүн азыркы ушул видеодо букалардын жана эркек торпоктордун бааларын билип бермекчибиз. Анда эмесе, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуңуздар. Мына 3 жашар бука, 120 000 сом, кеми бар. Базар канча сурады, ака? 110 сурады. 110 сурады, бербедим дейт. Мына бүгүнкү күндөгү 3 жашар буканын баалары. Мына 3,5 жашар бука, 150 000 сом, базар 130 000 сом сураптыр. Мына өтө чоң, багууда турган бука экен. Мыналы 2,5 жашар, а 2,5 жашар бука, 105 000 сомго сураптыр, базар бербедик дейт. Мынал экөөнү 210 000 сом сураптыр. 210 миңге сураган экен, экөөнү бербептир, ошондо 105 миңден тура келет экен. Мынал деле ушул 2,5 жашар барбы? 2 жашар, 2,5 жашар бар экен. Ушул экөөнү сураган, 210 миңге сураптыр, бербедим дейт. Мынал 2 жашар бука, 110 000 сом. Базар канча сурады, ака? 90 000 сом сурады, бербедим дейт. Мынал 2 жашар бука, 120 000 сом, кеми бар. Базар 106 000 сурады, бербедим дейт. Көрүңүздөр, мурдуна салып кишендеп коюптур. Капталынан да көрсөтө кетейин. Мынал 4 жашар бука, 100 000 сом, кеми бар. Базар канча сурады? 95 сурады, бербедик дейт. Мына 4 жашар, эти дагы жакшы экен. Бүгүнкү күндөгү букалардын баалары канча жаш, ака? 90. Жашычы? Жашы 1,5 жашар. Базар канча сурады? Базар канча сурады? 82. 82 сурады, бербедиңиз. Жакшы, базарыңыз берсин. Мынал 2,5 жашар бука, 110 000 сом. Базар канча сурады, ака? 97,5. 97,5 сурады, бербедим дейт. Мына көрүңүздөр, чоң бука экен. Мынал 4 жашар бука, 150 000 сом дедиңиз, ака. Базар канча сурады? 125. 125 000 сом сураптыр. Мына 4 жашар букага эти өтө жакшы. Канча чыгат эти примерно, ака? 600, 300, 300 килограммдан өтөт. 300 килограммдан өтөт дейт. Мына өтө чоң, семиз, багылган бука экен, жемде турган. Мынал 2,5 жашар бука, 140 000 сом. Базар ар кандай сурап атат дейт. Мына капталынан да көрүңүздөр. Мынал 2 жашар бука, 95 дедиңиз, а? 80 кем. 80 кеми бар дейт. Базар 73 сурады, бербедим дейт. Мына бүгүнкү күндөгү букалардын баалары. Мынал үч бука, 75 000 сомдон тегиз баа болуп атат, кеми бар. Базар жакшы сурай элек дейт, азыр ушу кармап турам дейт. Мына көрүңүздөр, бүгүнкү күндөгү букалардын баалары. Ака, жашычы? Жашы 1,5 жаштар. 1,5 жаштан тегиз эле, 2 жаш боло элек. Мынал эки бука 151 000 сом болду, азыр алып байлап коюштур. Кийинкиси 71. Кийинкиси 71 000 болду. Мынал жанындагы 79 000 болуптур, мына башын көтөрүп аткан. Мынал чекедеги 72 000 сом болуптур. Жаштары канча жашта экен, ака? 2 жаш. 2 жаштарды. 2 жашар букалардын баалары. Ака, багасызбы? Багам. Багат экен. Мынал уже букалар сүзө баштады базарда. Ака, канча деп атасыз? 85. Базар канча сурады? 78 сурады, бербедим. Мынал 1,5 жаштан өтүп калган букалар тегиз 65 000 сомдон болуп атат экен. Бүгүнкү күндөгү букалардын баалары. Ака, базар канчадан сурап атат мындай? Оптумга. Атыды сурап атат да. Сурап атат дейт атыды. Жакшы. 58ден сурап атат. 60, 58ден сурап атат дейт. Жакшы, ака, базарыңыз берсин. Мынал 1,5 жашар букалар, ушул экөө 125 000 сом, кеми бар. Базар канча сурады, ака? Базар 115 000 берет. 115 000 бердиңиз, бербедиңиз экөөнү. Жакшы, базарыңыз берсин. Ака, канча деп атасыз? 50, 150. Экөөнү 150 000 дептир. Жашычы, ака? 1,5 жаш. 1,5 жаш. Базар канча сурады? Базар 135. 135 сурады, бербедим дейт. Мына эки бука. Мынау 1 жашар бука, 55 000 кеми бар. Базар канча сурады, аба? 50 сурады, бербедиңиз. Жакшы. Мынау эки бука сатып алынды, экөө 51 000 сомдон тура келиптир. Бүгүнкү күндөгү Өзгөн базарындагы букалардын баалары. Мынау экөө 51 000ден тура келип, байлап алышыптыр. Мынау 1,5 жашар бука 52 000 сомдон, бир аз ырымына арзандатып берем дейт. Базар канча сурады өзү, ака? Базар 48, 49 сурады. 48, 49 сурады, бербеди. Жакшы, ака, базарыңыз берсин. Мынау 1,5 жашар бука 62 жашка жакындап калыптыр да, 60 000 сом кеми бар. Базар канча сурады, ака? 55 сурады, бербедиңиз. Жакшы. Мынау 7-8 айлык торпоктор 45 000 сомдон тегиз, кеми бар. Мына бүгүнкү күндөгү базар баасындагы бир 7-8 айлык эркек торпоктун баалары. Мынау 1,5 жашарга жакындап калган бука 55 000 сом кеми бар. Базар канча сурады, аба? Базар ушу 50, 52 сурады. 50, 52 сурап атат, бербей атасыз. Жакшы, аба, базар берсин. Мыналар канча болуп атат, ака? 55. Базар канча сурады? 52. Жашычы? Жашы? А, экөө тең 1,5 жашар. 1,5 жашардан өтүп калган букалардын баалары. Мынау 1 жашардан өтүп, 1,5 жашарга өтүп калган бука 75 дедиңиз, а? 75 000 сом кеми бар. Базар ушул 65тен жогору сурады, бербедим дейт. Мына эти өтө жакшы экен. Толгон. Дагы бакса, дагы толо турган бука экен. Мыналы 9-10 айлык болуп калган бука торпоктор, эркек торпоктор. Экөө 55 000 сомдон кеми бар дейт мынал экөө. Экөө көрүңүздөр. Ал эми мына экөө 60 000 сомдон кеми бар. Өтө мындай өзү дагы чоң букалар экен. Базар канча сурады, ака, мына экөөнү? Базар канча сурады? Базарбы? 48. 48ден сурады, бербедиңиз экөөнү. 48 000 сомдон сураптыр экөөнү. Бербедим дейт. Жакшы, ака, базарыңыз берсин. Мыналы жазгы торпок эркек 45 000 сом кеми бар. Базар канча сурады, ака? Базар 40 000 сурап. 40 000 сурады, бербедиңиз. 40 000 сурады, бербедим дейт мына. Мыналы 10 айлык эркек торпоктор ушул экөө 100 000 кеми бар экен. 50 000ден тура келет экен. Базар канча сурады, ака? Мынаны 44 сурады. 44. 45 сурап дейсизби? 40, 40 сурап экен. Мынанысын 40, мынанысын 45 сурап экен. Бүгүнкү күндөгү 10 айлык торпок, эркек торпоктордун баалары. Мынал 1 жашар эркек торпоктор, ой, уже бука болуп калды да. 50 000 сом кеми бар. Базар канча сурады, аба? Сурап. Базар жакшы сурай элек дейт мына. Бүгүнкү күндөгү эркек торпок букалардын баалары 1 жашар. Мынал эркек торпок 38 000 сом кеми бар. Базар 34 000 сураптыр. Бербедим дейт мына. Мынал эки алдагы эркек торпоктор 10 айлык болуп калган, 10 айлыкка жете элек ушундай аралыктагы торпоктор экен. 50 000 сом дедиңиз, ака? 50дөн кеми бар дейт. Базар канча сурады экөөнү? Сурабады. Наркы экөөнүчү? 45 000ден кеми бар дедиңиз, а? 45тен кеми бар. Экөө тең. Булар ушул 7-6 айлык торпоктор экен. Ачык жерге алып барып. Мынал 79 000 сомго алынды. Азыр жетелеп кетип атат. 79 000 сом дейт. Мынал эки торпок 32 000 сомдон, эркек торпоктор. Ай, канча айлык, ака? 5 айлык. 5 айлык торпоктор. 5 айлык торпоктор 32 000ден кеми бар. Базар канча сурады? Сурап айтат. Базар начар дейт. Ака, канча атасыз сиз? Ака. О, ака. Мына 8 айлык торпоктор төртөө бар экен да, бешөөбү? Бешөө. 35 000 сомдон кеми бар. Базар канча сурады, ака? 31, 32ден сурап атат, бербеппин дейт. Мына бүгүнкү күндөгү баалар. Мына эркек торпок 29 000 сомго байлап алдым, берип атат. Мына болгон баасын айтты. Өтө жакшы. 28,5га. 28,5га сурап атышат. Мына эркек торпоктор 60 000 сом сурай бер дейт, 60 000 сомдон кеми бар дейт. Базар 53 000 сом берди, бербедим дейт. Ака, мына биринчи канча айлык болуп калат? 4 айлык торпоктор. 4 айлык торпоктор. 4 айлык торпоктор. Мына 5 айлык эркек торпок 35 000 сом кеми бар. 30 кеми бар дейт. Базар канча сурады, ака? 25 сурады, бербедиңиз. Мына сары торпок канча? 27. 27. Базар канча сурады? 25 сурады, бербедик дейт. Жакшы. Бүгүн сиздер Өзгөн мал базарында бука жана эркек торпоктун бааларын билдиңиздер. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.